70'ten aşık rol jaratkan Kırgız Respublikası'nın el artisti Tatyana Strelcova orudan olan kaza oldu. Anı akırkı saparga uzatuu iş-çarası Orus Dram Teatrında mamleket kızmatkerlerinin jana anın kesipteşterinin bir tugandarının katışısında öttü. Кыргыз Республикасынын эл артисти Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик улуттук орус драм театрынын актрисасы, педагог устат Стрельцова Татьяна Дмитриевна 71 жашында узак оорудан улам дүйнөдөн кайтты. Татьяна Дмитриевна 1953 жылдын 15 февралында Казак ССР'нин Масалевка кыштагында туулган. 1972 жылы театр студиясын аяктагандан кийин Надежда Крупская атындагы Орус драм театрында иштей баштаган. 40 жылдан бери театрда 70'ден ашык ролду ойногон алдыңкы актрисалардын бири болгон. Алардын арасында Балдар Ванюшина спектаклиндеги Инна, Түрү жана Эсте тасмасындагы Агафья, Оскар жана Кызгылтайым пьесасындагы Оскар жана башка көптөгөн ролдорду жеткире аткарып келген. Татьяна Стрельцова бул сол театрдын баштоочу актрисалардын бири болчу да. Мындайча айтканда флагман пайзи убагында иштеп турганда бул Чыңгыз Айтматов атындагы Орус драм театры гүлдөп турган убакыт болчу. Анда биз жаңы бүтүп келип, мен бул жердеги Касымов Байлинов атындагы театрда иштечилик чогуу. Ал эми Татьяна Дмитриевнанын жолдошу Сергей Стрельцов бизде балетмейстер болуп иштечү. Анан катыштарыбыз аябай жакшы болчу. Анын үстүнө биздин театр кыргызча, орусча койгондуктан биз чогуу жер спектакльдерди чогуу ойночубуз да. Анан Татьяна Стрельцова бул өзгөчө актриса болчу. Жана сөздөрдө айтылбадыбы, бул жаш кезинде эле эмгек сиңиргенди алып, анан 40 жашка жетпей 42 жашында эл артисти болгон да. Бул Советтер Союзу убагында жөндөн жөн эле мындай наам берилчү эмес да. Өзгөчө ролдор үчүн ошол кезде Москвадан бизден келген атайын көрүүчүлөр баа берип, анан кийин өтчү. Мындайча айтканда Стрельцова бир эле спектакль эмес, көптөгөн спектакльдерде башкы ролдорду ойногон. Эми ал кездеги баягы биздин жаш кезекте мындайча айтканда өзүнчө бир сабак ала турган актрисалардын бири болчу. Өмүрүнүн баардыгын ошол театрга арнады үй бүлөсү менен. Патриоттук, атуулдук сезимин күчтүү болуп, ушул театрды кармап, колдоп жакшы спектакльдер чыгарып келди. Анан кийин аябай катуу ооруп калды да. Ооруп калып, дан кыйналды. Мен ушул үй бүлөсүнө дагы ушул Чыңгыз Айтматов атындагы театрдын коллективине дагы көңүл айтам. Өтө Кыргызстан үчүн, Кыргызстандын интеллигенциясы үчүн, чыгармачылык адамдар үчүн өтө жоготуу, чоң жоготуу болду. Жаткан жери жайлуу болсун. Баардык күнөөлөрү болсо Кудайым кечирсин деп айтмакчымын. Акыркы жылдары анын өзгөчө кызыктуу чыгармалары актрисанын укмуштуудай бейнесин ачып берген. Борис Годунов жана Оскар Кызгылтайым моноспектакльдарындагы ролдору болду. Актрисанын ар бир ролу бул сахнада табылгыс так белгиленген мүнөзү ар дайым көрүүчүлөрдүн жүрөгүнөн орун таап келген, дейт кесиптеши. Мы все вот все эти 10 лет мы её. Бүгүн биз Татьяна Дмитриевнаны акыркы сапарга узатып жатабыз. Албетте бул жоготуу биз үчүн оорду толгоз. Себеби Татьяна биздин сүйүктүү кесиптешибиз. 10 жыл мурун оорунун айынан театрдан кетүүгө туура келген. Бирок биз ар дайым колдоо көрсөтүп жанында болуп келдик. Татьяна Дмитриевна деген мындай абдан белгилүү, мындай салмактуу актриса болчу. Анын учурунда ал абдан көп ролдорду аткарчу Орус драм театрында. Анан эмне десем, убагында мен деле ал ушу эжебиз менен спектакль коюп калганбыз да. Франсуа Саган, ал кызы главный ролду аткарган, пианино в траве деген жакта. Анан бул эжебиз болсо ар кандай режиссерлор менен, атактуу режиссерлор менен иштеп кеткен Владислав Борисович Пази деген, мен деле ошо сыймактанам ушундай
режиссерлермен таанышып, анан ушундай актрисалармен иштеп калган. Татьяна Стрельцованын өлкөбүздө театр өнөрүн өнүктүрүүгө кошкон салымы баа жеткис. Ал сыяктуу адистер өлкөнүн энчиси жана мыкты кол өнөрчүлүк салттарын сактап келечек муундарга өткөрүп берүүнүн кепилдиги болуп саналат. Ал эми 7-чи каналдын эмгек жамааты актрисанын үй-бүлөсүнө, туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, орду толгус жоготуунун оор кайгысын терең бөлүшөбүз.